Саламатсыздарбы! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Назарыңыздарда Чүй облусунун Чүй районундагы Ленин жол айылынын Исмаил Борончиев атындагы орто мектебинин бешинчи классынын окуучуларынын 23-апрель Бүткүл дүйнөлүк китептер күнүнө карата көркөм окуу боюнча гүлдестелери. Көркөм окуудан мурун китеп окуунун 10 пайдасын айта кетели. Китеп окуу менен мээнин эки жарым шары да бирдей иштеп баштайт. Сөз байлыгың өсөт. Креативдүү болууга жардам берет. Китеп окуу менен оратор болосуң, кызыл тилдүүлүк болот. Өзүңө болгон ишенимиң артат. Китептен көптү көрө аласың. Акылыңды туура колдонгонго жардам берет. Улгайган кезде унутчаактыктын алдын алат. Китеп окуу депрессия болуудан сактайт. Китеп окуу менен жан дүйнөң байыйт. Эмесе, балдар, китеп окуу менен аң сезимибизди өстүрүп, жан дүйнөбүздү байытат экенбиз. Окуучулардын көркөм окуусуна көңүлүңүздөрдү бурабыз. Мен Акыева Перизат. 23-апрель — китепкана күнү. Биз өзүбүздүн айылыбыздагы, мектебибиздеги китепкананы сүйөбүз. Биз китеп окуу менен турмуштагы көп жетишкендиктерге жетишебиз. Китепкана күнүнө арнап мен Медина Алыбаевдин «Ала Тоого» деген ырын сиздерге көркөм ырдап берейин. Ала Тоого. Кереметтүү сен, атасың, энесиң, салыштырып сага ким жер теңесин? Көңүл толкуйт көркөмүңдү көргөндө, кандайдыр бир жүрөккө дем бересиң. Ырым менин сенин демиң эмеспи, шыктанамын минип кыял кемесин. Карааныңдан кагылайын, Ала Тоо, калкып жаткан кандай сонун немесиң. Качан жүрөк кагышынан танганда, бир тарылып өтүп кетер элесиң, бир тарылып өтүп кетер элесиң. Өз Ала Тоом, өзүм өскөн турагым, уяң болбо улуу жолуң, улагың. Жымың жымың жылдыз болуп жылжысын канга дары каштай тунук булагың. Ай аламдын мунарасы болуп кал, калса да асманга тий турагың. Ээрчий берсең, бир сонунга жетесиң, улуу орустун Волга менен Уралын, улуу орустун Волга менен Уралын. Саламатта калыңыз. Райкан Шукурбековдун «Тоо эчки» ырын Муратбеков Камилден угалы. Тоо эчкини мерген атты, күлүк ок жаш улакты тырпыр атты. Энеси кулчаң кулчаң артын карап, зыркырап ичи күйүп бара жатты. Мерген карайт эчки жакты, түбүнө бир арчаны туура кылып, тоо эчки мөлтүлдөтүп төктү жашты. Диркирип жалбыракка жаан болуп, байкуштун желинин сүтү да акты. Кетпеймин, кең Ала Тоо, качып сенден, жамандык кимиң көрдү кана менден? Айылдан койчу сурап жалкыттымбы, мынчалык негиң бар, айтчы, мерген? Биз деле Ала Тоонун малыбыз го, жайылып аскалардын күнүн көргөн. Тоо эчки көбөйүп тоо ташынан, тентектер кырып турса тууга төлдөн дегендей, тоо эчкинин акты жашы, сүйөө күчү арчага муңду башы. Алыкул Осмоновдун «Эмнеге кечигет» ырын Жекшенова Сайкалдан угалы. Саламатсыздарбы, мугалимдер жана окуучулар! Мен сиздерди бүгүнкү 23-апрель китепкана күнү менен баарыңыздарды куттуктайм. Мен силерге бүгүн Алыкул Осмоновдун «Неге кечигет» аттуу чыгармасын тартуулайм. «Неге кечигет», Алыкул Осмонов. Эсимде, бир жолу эмес, нече ирет бул айда тоборунан гүл терчү элек, а быйыл күн жылыбайт, жер тегиз кар. Шумдук ай, неге мынча жаз кечигет? Алды эмне алмаштырып сан кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы? Же биздин каршы келип бактыбызга алсырап, жол жүрө албай чарчадыбы? Анда эмне, жашообуздун негизгиси келатып бир кырсыкка кезиктиби? Болбосо үй алдында гүлдөр аз деп же бизге таарынуунун белгисиби? Эл жүдөп, жан жаныбар арыктады, сулуу жаз бул кандайча сагынтканы? Болбосо ак иреңи сары болуп, байкоосуз катуу ооруга чалдыкканбы? Жок, жаным. Чарчабаган, таарынбаган, жогорку үч себептен бирдей жалган. Эмесе кечигүүнүн чын себеби немецтин улугунан жараланган. Күн нурлуу, кайгы билбейт, күлүп чыгат. Бир күндө биздин колдон жаза ыгат. Андан соң жазасы үчүн кек алмай бар күнөөкөр анда кандай айла табат? Борончиева Аянага көңүлүңүздөрдү бурабыз. Саламатсыздарбы! Мен Исмаил Борончиев атындагы орто мектебинин бешинчи классынын окуучусу Борончиева Аянамын. 23-апрель китепкана күнүнө карата биздин мектептин китепканасына арнап Медин Алыбаевдин «Ала Тоого» чыгармасын көркөм окусам дейм. Медин Алыбаев, «Ала Тоого». Кереметтүү сен, атасың, энесиң, салыштырып сага ким жер теңесин? Көңүл толкуйт көркөмүңдү көргөндө, кандайдыр бир жүрөккө дем бересиң. Ырым менин сенин демиң эмеспи? Шыктанамын минип кыял кемесин. Карааныңдан кагылайын, Ала Тоо, калкып жаткан кандай сонун немесиң. Качан жүрөк кагышынан танганда, бир тартылып өтүп кетер элесиң, бир тартылып өтүп кетер элесиң. Өс, Ала Тоо, өзүм өскөн турагым, уяң болбо, улуу жолуң улагын. Жымың жымың жылдыз болуп жымыйсың, канга дары каштай тунук булагың. Ай аламдын мунарасы болуп кал, аз калса да асманга тий турбагын. Ээрчий берсең, бир сонунга жетесиң, улуу орустун Волга менен Уралын. Китеп, көркөм окуу менен эргип, биз менен чогуу болгонуңуздарга чоң рахмат. Саламатта болгула.